Halal деген сертификат берип жүргөн деген бир видеоңузду көрдүм. Канча жыл мурун баштадыңыз? Кантип баштадыңыз башын? 2013'ten başta biz resmi rınıktın subyektisi katarı öz aldınca işleyen organ katarı çöp kaldık. Палестинага, мусулмандарга колдоо көргөзүү иштери жүрүп жатат. Канчалык катышып атасыз? Эмнелерди кылып атасыз? Ана мен колдойм муну. Мен толугу мен илгертен халалды баштагандан эле баштачу. Мунун ичпе, мунун жебе, мунун ичпе, мунун жебе, муну бара турган жери мына. Элди ичинде көп сөз болуп келе жаткан кола ичпейсиз. Ичпейм. Башынан бери. Колан мен ал байкотсуз эле ичпейм. Аны мен туалет тазалашат турбайм. Сиз мурун тамеки, сигарет көп чеккен адамдардын катарына кирчү экенсиз. Ошону кантип таштадыңыз? Мен ушуну бир заматта, бир чертүү менен таштадым. Адахат Мадумаровдун камакка алыныш боюнча эмне айта аласыз? Бул бийликтин иши. Көп сүйлөбө, мишайит этпе, отуруп тур мунерде деди. Ассаламу алейкум достор. Биз кайрадан эфирдебиз. Бүгүн бизде конокто. Баарыңыздарга белгилүү, тааныштырыштын кереги жок. Мыкбек Арстанбек агайыбыз. Ассаламу алейкум агай. Уалейкумсалам. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Сизде өнөр өтө көп. Кимдеп кайрылсак болот? Дем берүүчү, агай, устаз. Кандай ыңгайлуу болсо ошондой. Агай деп кайрылайын, уруксат Бала берет. берсеңиз. Биздин маекте эки шарт бар. Биринчи шарт сизге жеңилдетилген, каалаган суроодон баш тартсаңыз болот. Экинчи шарт эфир бүткөндөн кийин бул жерин кезели тигил жерин алып коёлу деген сунуштарды биз кабыл ала албайбыз. Сиз эки шартка тең макулсуз. Анда баштасак интервью алганда жалпы көрүүчүлөргө коноктун жеке жашоосу кызык болгондой сезилет да. Эмне себептен деп ойлойсуз? Билбейм. Мен мисалы үчүн бирөөнүн жашоосуна кызыкпайм. Чын айтам. Бирөөнүн жашоосун айтып атса, тарым басым деп өзүнүн жашоосун айтып атса угушум мүмкүн. А мындай мына кандай жашайт экенин мен ошон үчүн сериалды эле көрө бербейм. Аллах Таала мага өзүмө жашоо берген да. Эмнеге бирөөнүкүн көрүшүм керек? Балким ушундай ойлонормбу, билбейм. Бирөөнүн жашоосу мага кызыгы жок. Балким ийгиликтери болсо, бир ишти колго киритүүдө бир ыкмалары болсо же бир пайдалуу бир жүйөлүү олуттуу бир үйрөнө турган нерсе болсо кызыгышым мүмкүн. А так жөн эле бул кандай жашайт экен, канча бөлмөсү бар экен, кандай машинеси бар, канча акча табат, канча катыны бар, тиги бул мага кызыгы жок. Бул жашоодо ушул жалганда биз жашаган акыйкат издөө убактыңды өмүрүңдү коротуу менен барабар дегенге кошуласызбы? Акыйкат барбы жашоодо? Акыйкатты издөө дейбизби же түшүнүү дейбизби? Мен түшүнүү десек оңой болот окшойт. А бирок акыйкат менен байланышкан маселелерди чечип алыш керек да. Акыйкат башка, чындык башка. Экөөсүн ажыратканды билиш керек. Кээде адамдар чындыкты акыйкат деп алып жашоосу бекер кетип калат да. Чындык такыр башка, акыйкат башка. Бир айырмасы мисалга кандай Бул айырмасы? бир эле айырмасы бар өзү. Акыйкат сен чындык сен көрүп турган нерсе, акыйкат реалдуулукта кандай? Рахмат пикириңизге. Биз башында эле азыркы кылып аткан жумушуңуздан баштайлы, андан кийин улантабыз. Бизнес нөлдөн деген тренинг өтөсүз. Ушул боюнча катышыш үчүн, сабак алыш үчүн кандай шарттар бар? Кандай кабыл аласыз? Жакшы суроо. Катышыш үчүн биринчи ал түшүнүш керек дагы, бизнес керекпи, кереги жокпу? Эл кеттик керек десе эле келе бергендер болот да. Жок, реалдуулукта адамдар көпчүлүгү мындай бир чектелген аймакка кирип алат. Коробканын ичине кирип алат. Анын ичинде бүт маселелери чечилген. Жумушка мынау жол менен барат, үй бүлөсүндө мынундай, жеген тамагы мынау, бүт баары чечилген. Ага бизнестин кереги жок. Ага азыркы жашап аткан акчасы жетет да. Бизнес кимге керек десе, мен мынауундан чыгам дегендерге керек. Мындан чыгып мен башка деңгээлге өтөм десе бизнес керек. Эмнеге? Бизнес биринчиден акча түшө турган ресурс, эң негизгиси акча түшөт. Анан кийин өнүгүү. Өнүгүү дегенде эле мындай бир тирик болуу да. Ушар болуу. Болбосо акчаңды жоготуп коесуң. Мээнетиң текке кетиши мүмкүн. И үчүнчүсү бир коркунуч болуш керек. Кайра коробканын ичине кирип калам деген коркунуч.
Ona hoş olur. Üçü var bolsa kilise olur. Eğer üçü yok bolsa kelgenden payda yok. Bu üç nerseni adam kanto anıktaydı. Özü gana oyluğunu anıktayalağı bir nersen yardım gerekti. Eğer anıktaş için ben kanday desem bir daim ben seminerlarda hoşuna ait benim bir közirmem gedeyiz bir kança vakitka karopkadan başını çıkarıp görüş gerek de. Ya bunu yaptı da yaşa var turvay bu. Amnege men uşunu kılbay atam. Amnege men bunu da yaşa atam. Emnege men bunu da yaşa atam. İyi ağa min degen jalgan cevaplar gelir. Öse sen degen bilimin yok da, sen degen mundaysın da, mamleket korrupsiya da, tegi munday da, koşnaң mintip koybodubu, bala kezde sen apan kolunan şürüp yegen de, koyçu toltıran nerse gelet. Uşul birinci sunoo uşul jerde. Uşul şultoонун баарын ыргытып, мен мындай жашоону каалайм ба, каалабайм ба? Каалайм десе бүттү. Каалабайм десе кайра кирип жатып ала берет, проблема жок. Аны башка бирөө түшүндүрө албайт. Башка бирөө түшүндүрө албайт. Эй, сен муну жашоодо өлөсүңбү? Ушинтип жашап жүрө бересиңби? Карачы, жеген тамагың кайсы, кийген кийимиң кайсы? Эй, муну сенден начар адам өзү, бирок жашаганын кара деп эч ким түшүндүрө албайт ага. Өзү түшүндү, сизге окуй турганга чечим чыгарды. Канча убакыт окуйбуз? Канча акча төлөнөт? Эки эле ай. Эки айдын ичинде жанары жебери. Жыйынтык чыгат. Жыйынтык чыгат. Сөзсүз. Биз натыйжа чыгармайынча кое бербейбиз. Эгер бизди алдабаса, албетте. Биз эми жанагы бухгалтериясына кире албайбыз да. Мынча таап атам деп алдап кое берет. Бештеке кылбагандар да бар. Но биз ушул натыйжасын чыгарып анан кетиребиз да. Вот эгер алдабаса. Анан эки айдан кийин өмүр бою мамиле дебиз. Ага балдар келе берет, кете берет, келе берет, кете берет ушундай эшиги ачык. Эки айлык окуу канча турат? Эки айлык азыр баасын көтөрүп иштеп атабыз. Себеби аябай кызык момент бар. Биз бекерге окуттук да. Окуйм, окуйм деп жүзү келеби. Экинчи сабакта эки эле адам калат. А биз баары жокту арендага алып алганбыз, акчаны кетиребиз, тиги бул. Жок эч ким. Анан кое турда бир аз акчаны коштук. Ошондо жүздү чакырсаң, жүздөн бир жыйырмасы калат. Ал төртүнчү сабакта жок. 10 000 сомду да тоготпойт экен. Ошентип отуруп анан 30 000 чыкканда келет бир төртүнчү модулга чейин барат, жарымдайт. Эмнеге? Башында кичине нерсени үйрөнүп алды, бүттү. Ошон менен акча таап жүрө берет. Калганын да үйрөнүп алган десек, анан азыр дагы көтөрүп иштейли деп атабыз. Олуттуулар келсин эми. Мен мунун аягына чейин үйрөнөм. Мунундай майнап чыгарам дегендер келсин деп атат. Аз болсун, бирок алар ошондон майнап менен кеттин деп атат. Көтөргөндө канча болот эки айлык окуп азыр? Олуттуулар келебиз сиздин. Эки айдын ичинде бир 50 000 чыгарабыз деп атат менеджерлер. Бирок мен чын айтсам, мен баанын көтөрүлүшүнө мен андай деле кешем жок да. Мен окутканымды билем, үйрөткөнүмдү билем. Ошон үчүн түшкөн акчабызды кайрымдуулукка кетирбейбиз биз. Жанагы элдер бизден акча алып алып байып кетти булар деп кыйналбасын деп. Өзүбүз жөлдө жүрөбүз ушундай эле. Жалпы тапкан сумманын канча пайызы кайрымдуулук, канча пайызы өзүңүздөр? Кээде 100 кетет. Ар кандай. Шартка карап. Да, мен келип командада мык чыгам бойдон мындайга жөнөт дейбиз. Командада канча адам бар жалпы? Азыр бир 60'тын тегереги калды дейм. 100 дегенде кандай? Эми ала турган айлыктарын алгандан кийин. Жакында сиз бир пикир жазгандарга жооп берипсиз. Бирөөлөрдү бизнесмен кылам дейт, бирок өзү жөө жүрөт деген бирөө жазган окшойт, сиз жооп берсиз. Бизнестин башын мен баштагам, көп бизнестерди кылдым. Халал деген сертификат берип жүргөм деген бир видеоңузду көрдүм. Ошол боюнча сурагым келип турат, чынында көпчүлүк билбегендер да бар. Ушул боюнча суразам, канча жыл мурун баштадыңыз, кантип баштадыңыз башын? Бул 2012 жылы башталды. Ага чейин Кыргыз Республикасынын экономика министрлигинде бөлүм ачылган экен. Бакиевдин учурунда ачылган бейм. Анан ал жерде балдар иштеп аткан экен. Анан ошо балдар келип өздөрү мага сунуш кылды. Азыр да иштеп атат ошо балдардын кээлери. Байке, ушул ишти сиз жетектеп бербейсизби? Кыргызстанда ушул халал индустриясын мына биз мамлекеттин орган мамлекеттин курамында органбыз. Бирок коомдук орган да керек болуп атат. Биз ошондо жардам беребиз деп. Анан ушундай шарт менен жардам бересиңерби деп анан ушул шарт менен мен атайын барып алгачкы алипбесин үйрөнүп келдим Казакстандан. Анан муфтияттын курамында ачылды. Муфтияттын базасында бөлүм ачып иштей баштадык. 2012
2012 işledik. Müftiyat salık tölemeydi. Salıktan boşaltılan. Biz salık tölemiş gerek. Biz akça alalım mekemelerden. Onun dışında ilkancılık payda olandan biz özünce bölünüp çıkalım dedik. Makul bulan geldi. Müftiyat da bayağında birlik almış gitti. Giyinki müftü geldi de. Ama şimdi canına cilindir. Tura mescid girgen bey mişil yaptık tepsi aldı. Böyle biz cavulgan yok mu? Özünce açıp çıkıp gittik. Onu bana düşündürüp özünce Adalet Ministerliği'nden katkıdan ödü. 2013'ten başta biz resmi Rınık'ın subyektisi katarı öz alınca işleyen organ katarı çıkıp kaldık. 2013'ten başta bizim tarihimiz. Bunu aldığında bir yıl şu müftiyatın kuramını işleyen biz. Özünce öz alıça çıktınızlar. Bir o mamlekette katılıp mamlekettin O göz mamleket önünde katıl. bulunuzlar. Kadimki işkana. Kadimki biznes işkana. Bu işkanada kanca müço var? Kalıldı analiz yazışı için kançadan emlekten için. Hazır koçurda bir beş, ştatta beş öğüş deydi. Ondan çıkar volontörler var. Yardan mergenleri var. Siz kanca yıl işlediniz? Ben bu yıl kaç yıl kalabı? 2012'den 14-16 yıl kalabı. Hazır kaçayın siz müçöz. Hazır kaçayım. Hazır Bir o kaçayın. hazır emmi bu da. Ne gizli ölçü katarı? Ben konsultatiftik ne gizli yardan birem. Bir o teknik alıştım bardığın komanda özü kalabı. Ben burada da yürüdüm teşerime çıkmayayım. Menden güçlü hadisler var abi. Sır bolbozo. Okup gelgenler var. Siz koşup çıkıp jürgündö tekşerigo. Negizi jalpı proses kandай jürөт? Кантип аныктайсыздар халал экенин? Маселен мен келдим, продукциям бар, текшердиңиздер, сиздерден сертификат керек. Кантип текшересиздер? Bu produksiyonun türüne yaraşa. Kaysa produksiyon, kanday teşhirilir. Mesela şu malı soyuş, biz onu teşhir almayız. Аларга сертификат бербейсиздер. Yok, biri. Biz alırken bir kanal derslerine aitavuz. Biz okutavuz. Soygundu, yürütavuz. Anan egzamin alavuz. Soygundu, körü. Anan biz ışınlar kağıt veririz. Bunu okutuldu. Bunu adal soygundu bilet. Bitti. Kalganı Allah'tan özünün gözüm önünde. Biz anmen çoğu yaşamayız. Çoğu bastır almayız. Yok, emal, elhamdülillah biz Müslümanların işini işimiz gerekti. Al kelime getirgen Müslüman, al oşa soygunla biz işine ve biz okutkanız. Başka aile yok. Kamera koy, başka ailesi yok. Bu iman meselesinde. Al adamın imanın da mesele. Aga işemesin anda casalma et şey verir. Biz okuttuk, yürüttük. Kez kez de çakırıp surapta duralım. Onu kalan yoksun bu. Mal soyuş şundayım. Oğa başka çamam. Başka men bilem közemez yolum degenler gelsin ben alavuz. Bir günde 80-90 mal soygun yerler var. Kanti bağını közemez. Kameranı koyup koy, kameram neyden aytar? Neyden ait verir kamera? Bu mal soygunu yürüttük degen sertifikat bir kağıt veriyor. Oşol içinde mal soygun adamdan bir adamdan familyası yazılıyor ya jalpı mekemeye Yok yok belirsiler. adam personelin yazdı. Almaşıp gitse Almaş alcar gitse darkısı hesaptelmiyor. hesap görür. Hesaptelmiyor. Biz hesaptelmeyiz. Mal soyundan başka meseleler misalı kalmasa çıkar o bir prodüksiyon öndürüp Eğer çıkarırlarda tamagaş önerceği olsa, tamagaş. tamagaş işkanası olsa, birinci ele gezekte biz dokumentler sırayız. Memleketten katı dönük kömür kömür mesle. Sanitartık. Sanitariya bizge karabayt, memleketke karabayt. Biz sanitariyaya şariatuz, tazalıktık. Buyurgan mene biz memleketlik dengelde anı karoğu biz nukuğuz yok. Memleket bizge anı bergenemez. Memleketin özünden ötüş gerek. Sanitardık işlerdi, tazalık işlerin, katı olorun ötüp kağaz menen kelet. Biz azaldığına kadar girişe. Hem oşal azaldığında bizge birinci bir dokumentleri verir. Bizge skemasını verir. Produksiyon kayaktan gelir. Bir de ne iş bulur? Bir de kanda iş bulur? Kanda iş bulur? Bir sertifikat EMS'in skemasını alana ki onun produksiyonlarına kağıt talep kılabız. Bunu o kayaktan alasın abi. Bir yaktan. Alıp gelip kağıdını. Bunu o kayaktan bir yaktan. Emi işte alarga deyip. Halalını versin produksiyonu. Yok, bulardık halal dese sertifikatın versin deyip. Sertifikatı yok. Halaldığı belgisiz. Biz aytalım da biz alarga var abi. Makul mu? Biz var balardı. Kadim gele uşunda yakılıp teşerip tazalap gele. Bizim için tazalıyoruz. Oşanda biz 2-3 kurs emek ötüp ötüyoruz işkanın arka. Ötüp o başından tazalap, alardı bitirip kiyinkiye gelip onu tazalap.
Аларга кол койдуруп, бүт схемаларын коюп, кагазын берип, Берки'ге өтүп, Берки'ден буга атып, анан кийин муну аягына ошентип чыгарабыз да, анан буга кагазын берет. Бүгүндөн баштап сен муну стандарт менен иштейсиң. Мунун да иштейсиң. Мунери бузулса жооп бересиң. Мунери бузулса жооп бересиң. Мунери бузулса жооп бересиң. Мунону бузба. Мунону биз менен кеңеш. Мунер мындай болсо мындай кыл деп биз ошол ишкананы толук көзөмөлгө коебуз. Толук көзөмөлгө дегенде эрежелерибиздин көзөмөлүнө коебуз. Анын эрежелерибизди текшерип турабыз, өзүнүн чекиттерибиз бар. 100% текшере албайбыз. Бир гана Кудайдын иши бул. 100% Бул жерде эле 24 жанагы маселеге кошулат, да. ыйманга салабыз. Жок, ыйман бул жерде эми ыйман башка. Бул жерде ыйман да эмес. 100% текшериш мүмкүн эмес. Бул Кудайдын ишин талашуу деген сөз. Биз талаша албайбыз. Арам кошулуп калышы мүмкүн, мүмкүн. Ишенбесең жебе бул продукцияны. Биз колубуздан келишинче текшердик, схемаларды койдук, стандарттарды койдук, окуттук. Колубуздан келген бүт себептин баарын кылдык. Ушуга жооп беребиз. Андан аркысына ишкана өзү жооп берет. Биз сага мунугу толук адал деп гарантия бериш үчүн Кудай болушубуз керек. Астагфурулла. Но биз айтабыз, мунугу толук адал болушу үчүн колубуздан келген бардык ишти кылдык дейбиз. А вдруг жолдо шопур эч кимге көрсөтпөй чочконун эти менен ышкап койду. Жолдо караңгыда. Ким билди муну? Биз буга кепилдик бербейбиз. Ошон үчүн биз бул жагынан өзүбүзгө запас алып калабыз. Биз сертификатыбызды көрдүңбү? Эгер ишенбесең жебе, бирок жегиң келбесе өзүң да текшерип көр дейбиз. Өзүң да текшерип көр. Но биз бир гана нерсеге кепилдик беребиз. Шарият талап кылган иштердин баарын биз кылдык, себептерин кылдык. Наркы жагына Кудай өзү карап турат. Сиздер берген кагаздын убактысы барбы мөөнөтү? Бар. Канча убакытка бересиздер? Бир жылга беребиз азыр. Бир жыл кайра ошону жасайбыз. Бир жылдын ичинде канча жолу текшерип жүргүзөсүздөр берген жолу? Бул татаалдыкка жараша. Мисалы үчүн кээ бир продукциялар бир жылда бир текшерсең болот. Кээ бирлерин жума сайын текшериш керек. Кээ бирлерин ай сайын. Анан бизге керектөөчүлөрдүн сигнал түштү, дароо реакция кылабыз. Келишимдерибиз ушундай. Бизге складтар ачылыш керек. Бизге ар бир продукциянын кагазы көрсөтүлүш керек. Но биз сыр кармайбыз мунун ишин. Бизге ишеним да болуш керек да. Биз сыр кармайбыз, ар кимге айта бербейбиз. Адал маселесинде ишканага караганда биз көбүрөөк аларга мындай жактоочубуз да. Мисалы үчүн жана кээ бир блогерлер барып кээ бир жеринен гир таап мындай кылып жамандап конкуренттеримдин заказы менен иштегендер да бар да эми. Анан биз айтабыз тазалык мазалыгын мамлекет менен териштире бергиле. Но адалдыгы биз кепилдигибизде турат. Эми бул кир болсо кантип адал болсун? Адал менен кирдин айырмасы эки башка. Эт жерге түшүп кетсе булганды. Бирок арамбы? Аны тазалап жей берсе бул адал. Арам болдубу? Арам болгон жок. Эми муну түшүнбөгөндөр көп да. Биз принцибинде адалдыгы бузулдубу, бузулбадыбы? Эй блогер, башың иштесе айтчы, муну адалдыгы бузулдубу, бузулбадыбы? Бузулган жок, анда тийбе бул маселеге. О, кир жагын карай бер. Биз аларга көбүрөөк адвокаттык кылабыз. Сиздер текшерүү өткөрүп, кагаз берген жерден мен бир нерсе алып колдондум. Эгер ошол жерде бир кемчилик кетсе, мен билбей калсам мага күнөө эмеспи? Сиз айтканда шофер кошту бир нерсени. Жок, берде аябай бир териштире турган маселе бар. Жоопкерчилик дайым болот. Жоопкерчилик дайым болот. Вот кээ бирлер ушуну аябай жакшы суроо бердиңер. Кээ бирлер мындай да, эми муну адал деп атат. Биз жооп бербейбиз буга дейт. Хорошо. Чочконун этин адал деп туруп берди сага. Сен аны жеп алдың. Сен дебей эле бирөөнү айтайын. Мен деле дей бериңиз. Мисалга мен көпчүлүктүн атынан мисал болуп келтиргенге даярмын. Адал деди бирөө. Бир шылуун, бир таргаш адал деп койду. Чочконун этин жеп алдың. Ким жооп берет? Сенби булбу? Десе сен жооп бересиң ошо жеген адам. Эгер мен билбей калсамчы? Чындап. Билбей калсаң жоопкерчиликтен кутуласың. Жоопкерчиликтен билбей калганыңдын жооп. Бирок сен жеген чочко биякта койго айланып калбайт. Маселе коркунуч ушунда. Көпчүлүк ушуну адашат да. Да, билбей жесең жоопкерчиликтен кутуласың. Бирок күнөө жазылат. Не то что күнөө жазылат.
40 gün dua kabul oluyor. Bu künöden çok rahat neyse. İçindeki aram genetikası özgörüp gitmeyin. Duanın kabul buluşu ayvayı uçul meseleyi baylanan. Künö olanla tova kılsan Allah Teala keçir et künö. Ha? Sen tova kılsan ulan özgörüp kalmaydı ki. Bu denedeki kan bilen Allah bilen bulan baylanış üzülüp kalışı korkunç var eken. Oşan için Müslüman bunu halkımda bekem duruşu için. Mıhtıya kadal dev aittı mı? Tekşer dağı. Ben uşun, uşunca yıldan beri kan kakşı aittı kılıyordu. Ben versem de ceyveri ver. Ben kuday emezsin de. Ben koluman gelgen sebepin barın kılıp koydum. Bu cegiş sensin. Duasın Allah kut görüm degen sensin. Duana kam görüntüren bulsam arne sen ceyveri ver. Kedi adal bulsa da öyle ceyveriş duramaz sözü. Prinsipinde adal. Aram nerse yok. Mesela şimdi bir tamakta casadı bir teknolog. Arasan bu adal nertilerden casadı. Aram değil baysın. Adal bunu koşkon, adal bunu koşkon, adal bunu koşkon. Abirok, sünnet göz alıp arasan cegin yolu. Tamakta ceyiştin de tartıyı vardı. Peygamber olsun mesela şimdi bunu bile bunu aralaştırıp cegin emez. Bunu bile bunu aralaştırıp cegin emez. Fatva da adal. Takvaya gelgende bu mesele. Son için ben özüm sertifikat versem de ben özüm cevigen azıklar var. Sertifikat da calgan ait almaysın da. Menike adal bu deyip gel orada. Daha seninki adal. Adam. Ama bunu kim kantip ceydi? Buluşun cegen özüm adamın özünde mesele. Adaldın bardığını ile cevirgen turamayız da. Bunu da daim ait bilim. Adaldın bardığını ile cevirgen turamayız. Kedi, şu aram deyip cazılmağın nertiler var. Aramdık aytılmagan nertiler var. Bu aram emes eken деп жей берсе кандай? Мен бир ишкана ачсам, сизге кайрылдым, текшерип бериңиз, бизге сертификат керек деп сыр болбосо канча турат? Сиз текшерип командаңыз менен бизге сыр эмес, сыр эмес. Бул нерсе мен азыр эсимде жок, бирок бизде калькуляциясы иштелип чыккан да. Ишкананын жол киреси примерно. Жок билбейм, мен жол киресини алыштырдым. Мисалы үчүн Таласка чыкса, Таластын жол киреси башка. Да? Мен мисалы үчүн кызматкерлерди жөнөтөм да. Алардын командировочный, суточный, анан дагы ушундайлар болуп туруп, анан ушул баадан канча бир пайызды компаниянын өнүгүүсүнө деп кошуп коюшат алар. 20%, 30% кошуп коюшат. Мисалы үчүн бир айталы Нарынга бар бир ишкана менен иштеш 1 жылдык расходу бир 20,000 сомго түштү. Дагы бир 4,000 сом кошуп, бул муну өнүгүш үчүн. Арендасы бар, тиги бунусу бар, айлыктары бар, ошого дагы бир кошуп коюшат. А так андан 50 миңдин тегереги. Жок, 50 миң кетиле жетпейт. Мисалы үчүн эми 20 миңдик болсо 4 40 20% коштоганча ошондой эле да. Андан көп эмес. Биз менчикпиз да. Анан биздин расходторубуз бар. Биз спонсор менен иштебейбиз. Балдардын кызматтары бар. Арендалары бар, транспорттук бар, тиги бу буга акча керек да. Анан экинчиден акча алуунун да бир жери бар экен. Акча төлөгөн ишкана биринчиден сооп алып атат адамдын өнүгүшүнө. Экинчиден жоопкерчилик да бар. Биз акча төлөдүк дейт да. Мен айтам эле биздин балдар келгенде аябай катуу талап кылгыла, жакшы текшерсин. Себептер акча төлөп атасыңар буга. Кээ бир ишканалар ойлойт да, кээлер ойлойт да, наоборот жана ОБХС келгенде бекитип койгон. Жок, азыр ишканалар адалды аябай талап кылат. Биз нормально текшергиле деп. Биз оңдойбуз, биздин каталарыбыз тапкыла, биз оңдойбуз дейт. Эмнеге? Булар рынокко кирип калды. Буларды бир кардар же бир блогер таап алгандан көрө биздин кызматкерлер тапкан жакшыраак болот. Оңойраак, арзаныраак түшөт. Ошон үчүн булар бизден талап кылат, мен да айтам. Ишканадан түшүндүрүп түшүнгөндөр ушундай иштейт. Бул маселеде жакшы эле түшүндүк деп ойлойм. Эгер жаза берүү сиздин колуңузда болсо, Кыргызстанда жакында үрөй учурган жаман окуя болду. Келинчегинин мурдун кулагын кескен окуяга калдык. Өзүнүн күйөөсү. Эгер сиздин колуңузда жаза берүү укугу болсо, кандай жаза берет элеңиз бул адамга? Менин колумда жаза берүү укугу эки жактан берилмек да. Же мамлекеттик компетенция же шарият. Кайсынысы? Экөөнүн тең бердик. Берилди деңиз же экөөнүн тең. Биздин мыйзамдарда буга эмне деп айтты? Буга катуу жаза берилет да биздин мыйзам туурабы? Өлүм жазасы берилеби, берилбейби?
Мен билишимче Кыргызстанда өлүм жазасы жок деп ойлойм. Шариатта мен да билбейм. Муну казылардан сураш керек. Мындайга кандай жаза берилет? Мен өз башымча жаза чыгаруудан Кудай сактасын да. Бир мыйзамдар менен берилиш керек да. Себеби мунун жообу бар да. Бирөөнү жазаласаң сен жообун бересиң да. Бул жөнүндө так билбегенден айта албайсыз. Палестинага байланыштуу суроо узатайын деп турам. Палестинага мусулмандарга колдоо көргөзүү иштери жүрүп жатат. Канчалык катышып атасыз? Эмнелерди кылып атасыз? Мен Бирөөлөр дуа кылып атат ичинен, башка колдон келбей атат. Бойкот жарыяланды. Бойкотко кандай катышып атасыз? бойкотко мен толук колдойм. Бир гана жери бар, ушу бойкотко биздин кыргыз балдар кирип калып атат да. Аны тигилердин заводунан өздөрү алып келип берип аткан жок да. Ортодо биздин балдар акчага сатып алып бияка алып келип атат да. Ошого биздин балдар күйгөн жерлери менин ичим ачыштырат. Ну балким жакшылык болуп кийинкилеринде алар башка товарга өтүшү мүмкүн эми. Анан мен колдойм муну. Мен толугу мен илгертен халалды баштагандан эле баштачу. Мунону ичпе, мунону жебе, мунону ичпе, мунону жебе, муну бара турган жери мына жакты. Айтчубуз биз. Но бирок окчу эмес да. Азыр деле укпагандар көп. Бойкотко кошулам. Палестинага колума эч нерсе келбесине аябай ачынам. Чындыгында колума эч нерсе келбейт. Дуа кылам. Мен кечинде да дуа кылдым. Ушу күндөрү Газага аябай чоң бир жортуу пландаштырылыптыр. Айрен ким тирүү калат билбейм. Ким тирүү калат бул ач канчыктай секирген жоо болдугу. Жүрөң ооруйт да эсесе. Колуман келгенде азыр билбейм колуман эмне келет. Чынын айтам. Жөн эле чыгып элге чыгып алып эле туйгусуна тийип сүйлөй бергим да келбейт. Андан эмне пайда деп атам. Жөн эле жана бир беш алты Палестина жөнүндө эмне дейсиз деген өзүмдүн колумдан эч ою деле жок. Ошолорго мен концерт болуп мындай бир концерт коюп бергим келбейт. Ошон үчүн чыгып сүйлөбөй атам. Бирок жүрөгүм канап атат чындап айтканда. Билбейм эмне кылыш керек экендигин. Дубаны билем, андан башка мен билбейм эмне кылыш керек экендигин. Бойкотко кошулдум. Башка мынуну кылабыз десе, балким акыл калчап көрмөк. Бойкотко жарыяланган продукциялардын нерселердин баарынан сиз кабардарсыз. Кабардар. Аларды мен билчимин деле өзүм негизи. Элди ичинде көп сөз болуп келе жаткан кола ичпейсиз. Ичпейм. Башынан бери. Коланы мен ал бойкотсуз эле ичпейм. Аны менен туалет тазалаш атпайбы. Сизге дин жөнүндө суроолорду көбүрөөк бергениме сиз туура түшүнөсүз деп ойлойм. Сизди дин таануучу жакшы түшүнөт деген ойдомун. Мындай пикир бар, мен сөзмө сөз окуп берейин. Ушул пикирге сиз өзүңүздүн пикириңизди билдирсеңиз. Палестинада каза болгон адамдар, курмандыкка учурагандар бизден бактылуу дейт. Себеби дейт, биз тынчтык өлкөдө жашап жатып, акыретте бейиш тозокко чөрүбүз белгисиз. Алар шейит кетишти, бизден гана бакты, бизден караганда бактылуу, убактылуу гана кыйналышты деп жазыптыр бирөө. Бул чындыкка дал келеби? Чындык. Бактылуу. Бул ыйманы толук адам суктана турган. Бирок пенделик мунарадан боорубуз ооруйт. Эмнеге боорубуз ооруйт? Алардын өлгөнүнө эмес. Ажал жетти өлөт. Биз алсыздыгыбызга боорубуз атышат. Бир туугандарыбызга аларды өлүмдөн сактап калыш үчүн эмес. Аллахтын алдында бир туугандарыбызга жардам берген жоопкерчиликтен кутула албай атабыз. Ошон үчүн биздин абалыбыз начар. Өлөт деген адам өлөт. Палестинада болобу, каякта болбосун. Ажал жазылган болсо өлөт. Ажалдын себебин бомбадан таптыбы, төшөгүндө таптыбы, маселе анда эмес. Биз алардын өлүп атканына мен лично кайгырган жокмун. Ал жазмыш. Бирок капырдын зулумуна ичим ачышат. Адилетсиздигине ичим ачышат. Ал жөн төшөгүндө жатып өлсө, башка жөн эле да. Алсыздыгынан пайдаланып, бүт дүйнөнү тукуруп, балдарын бардын бомбалап өлтүргөнүнө ичиң ачышат. Мына зулумдукка адилетсиздикке ичиң ачышат. Ал Аллахтын жазган жазмышына эмес. Адилетсиздик. Эң өкүнгөндөрүм колуңан эч нерсе келбейт. Шалпыйып эчтеке кыла албайсың. Ушундай системаны дүйнөлүк деңгээлде түзүп коюп туруп, бир тууганыңды спокойно бомбалап өлтүрүп койсоң колуңан пок келбейт, отура бересиң. Муну аябай өкүнүчтүү. Тиги өлүп кеткендерди чын айтат, бактылуу байкуштар. Алар иши биздин үстүбүздө дооматы болот акыретте. Доомату болот. Аны мынау жашоосунда деле айтып кетип атат. Мен сенден сурайм эй мыктыбек деп кетип атат.
Ben başım işte dedi, niye kılış gerek? Usul domattan kurtuluşun yolu var mı? Bilmeyim. Ben bilmeyim hoşum. Bilmeyim hoşum. Çın ayıttım. Meğer hoşum yolu olduğunu ben kılmakım. Ben şöyle dua kılıp koyduğum bir o işini otan bir işini beytan bilmeyim. Hoşum ne kutluluk eten mi degen bilmeyim. Ben çoğum birim ben bunu bilmeyim. Barıp cardan beri koy, bizde ruhsat yok birlik taraftan. Eşlik kıl albaylar. Ben hoşum neydi öyle adam. Belki ben bokok durumum. Belki ben şu akılım yetmeye yatkandır. Просто орусчайтай не вижу. Мен намаз окуп алсам дагы, дин жолунда жүрбөсөм дагы, мен жүрөгүм таза дегендерге эмне айтасыз? Эми бул Өзүн өзүн алаксытуу десек болобу? жок. Балдар, биз коомдук бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Коомдук тынчтык деген нерсе бар да. Ушул мен үчүн аябай маанилүү бар. Атуул катар мен үчүн коомдук тынчтык маанилүү. Таза деп эсептейби? Таза бойдон жүрө бер. Молодец. Таза. Жүрөгү таза адам экен. Но бирок эми намаз окуса, динге кирип, Кудайын тааныса, ошол таза жүрөгү менен бейишке да чыгып алмак. Бейишке таза жүрөгү менен чыгасың деген сөз жок. Намаз окусаң чыгасың деген сөз бар. Ошон үчүн таза жүрөгү менен жакшы тегерегиндегилерге пайда, өзүнө пайда, азамат кол чабабыз. Ну, намаз окуса, таза жүрөгүнө дагы иман кошулуп, дагы бир бейишке чыга турган дагы бир жол алмак. Ушинтип айтабыз. Sizden interview alayım deyip gele jatkanda biraz vakit murun, 2-3 gün murun ben kanday soru berdim degen kaybol jazadım. En köp ушундай soru geldi. Siz murun tameki sigaret köp çekken adamdan katarına girecekiz. Oşonu kantip taştadınız. Arak tamekin taştoo boyunca köpçülükö bir geniş var bu jalp. Kantip taştasa bulup. Tameki, arak, başka buzukluklarda ele nefsige tez jaga turgan bir kılmış eken. Nefsige tez jaga eken bu. Nefsi bunu yürünüşke köp energiye getirmeye batıl verin al ola turgan. Anan nefsi bunu koy verişi kıyım bol atken. Eğer de keskin seçim yok olsa. Ben tameki akırkı yılları 22 yıl tarttım diye çıtağında onu 20 yıldan öttüm. Bala gezmen tartışımda. Akırkı yıllar ben 3 başka tartıp alam. 3 başka tartkan adamı ben körülek mi? Bırak ben oşo 3 başka tartkan adamın yaşı obrazı Tameki okuladı. Ben oşo dayım. Mamile Tameki ben ensiyordu Tameki ben. Bana valdar Tameki de ottan metre metre Tamekiler boğum en apkel verip çıkma. Öçürüveyi tartı öğretim. Bol konuşun dayım. Ben oşunu bir zamatta bir çertümüne çıkardım. Bitti. Tamekige erktin gereği yokken çıtağın. Bu alda etken de nafsi. Erk çetmeye tatlı. Erkten çıtağız, davay semiç kemen çıtağız, davay kanfetament. Nafsi çıtağısı kelbese, çeçimi yok bozu. Al aldap, şöntü bir öğretken. Bir keskin çeçim buldu. Bitti düşünük. Ben şöyle düşündüm. Bu, ay vay sasık durmayı dedi. Faydası yok. Bilmedim, ben de bir düşünük payda oldu. Bir mamen çıtağım buldu. Ondan beri, vallahi, kumar dele bol bir de yolu kumar bol olayım. Arak dele hocam ben yüge mas geldim. Ben erten namaz okuyayım. Ben namaz okuyayım dedim ayalım. Desem ben erten okuyayım dedi. Ertesi durup namaz okudum. Çeçim. Yani erkeklik çeçim de koyuldu. Erkti işke salva ile erkekçiyle bir çeçim bitti. Bu anday dele kıyınçılıktan gereği yok. Ben kiyin uşunu köp yerde aittim. Uşunu düşünüp kalan adamlar mamentele tuşta var işte. Kiyin ayda de bu. Cevap öyle bir neseyken bunu niye kıyın yapıyorsun? Nefsi tuşta kızı gelmeyin. Devam edecek. Bu bir çeçim gerek. Anam bir neseni baykadım. Nefsi kaçan buğa çeçim çıkarır. Eski azgırıklar bizi, eski adatlar bizi azgıra öğretti de kongruğa okşamış. Ошол эски адаттардын ордуна жаңы адатты коюп коюш керек экен. Мен тамекиге дагы, аракка дагы күрөшөм. Каршы күрөшөм. Балким ушул адат Беркини жок кылды. Мен тамеки тутаган күндөн баштап, өзүң кечеле чегип аттың эле го дейт. Мен ошого карап, о, мен тутадым, давай тутап, менин алдыма тартпа. Ишенесиңби, Эсенбай? Мен тегерегимде тамеки тарткан адам жок. 5 километр аралыкта жок. Досторумдун ичинде да, коллективимде да, эч кайерде жок. Ушундай тазаланып калат экен. Эмнеге? Тамек менен күрөштүм, тамеки жок. Арак менен күрөштүм, арак жок.
Emni menen күрөштөң, нәпсиң өз ошого найза көтөрүп калат. Келдер барбы? Эми мен өзүм ичпейм, булар иште иче берсин. İçet al bari. Ben özüm tartmayayım, ben özüm bile de tartıversin. Tartat. Emine ki, nafsisinin kolunda nayzası yok. Korkusu yok. Ağa korkunuş verip o iş gerek. Eski adatı cılıp koyduğun. Ben şu instrumenti ayıp verim. Kureş gerek. Ağa, akırk iki soru kaldı. Şu ben cintiklayız. Sayısattan iki soru verip bizim bol boydu. Siz sayısatçı katar da de, da bilen. Prezidentlikte de koydunuz. Азыркы бийликтин биздин азыркы кылып аткан жумуштардан бир жакшы чечим, бир ката чыгарган чечимден эки нерсе айтып өтсөңүз, мисалы. Кайсы нерсени туура эмес кабыл алышты, кайсы нерсени туура кабыл алды? Мен президенттик шайлоодон кийин убактылуу өз ишиме кетип калдым. Мага саясат бул улактай да. Эмнелер улак берип атат экен десе дүбүр аламан барат го. Мен ошентип атым жетелеп барып алам. Анан улак бүткөндөн кийин акырын шалпыйып чарчап келип кайра ишимди кылып кетебе. Мен саясатта ушундай мен стилим. А президент шайлоодо алхамдулилла Аллах куят кылган жок, 4-чү орунду ээледим. Бир тыйыны жок о эркекче. Бир тыйын жок. О. 3 эле бала иштедик. 20 эле күн иштедик. 4-чү орунду. Мынтип артты карасаң 10 жыл 15 жыл өмүрүн бергендер 13-чү 14-чү орунду жакан кармайт. Эмнеге? Сөз күчтүү болгон экен. Анан эми утуп кетти башкасы. Эмне кылабыз? İşime gittim. Kettim de gene ben bunların işimine kızık paydayla kaldım değil mi? Anısı gelettim de kılmayla bunısı gelettim. Yok ben öyle bir şimdi de böyle ketip kaldım. Onun için ben köp prosesten arttım. Kevr netlerin ben bunu cakşı kıldır degen netleri de var adresteyim. Neler de aldı le. Cakşı netlerine ben razı olgun netlerim de var. Malayasın onu cakşı kıldır. Canavi. Матч тууна жок кылдыбы? Ошону билбейм, жок кылды кыла элек. Мен да кабадым жок. Так эмнеси бар? Эми мен саясаттан дебейбиз. Бийликтин ишинен четте турган адам. Ошон үчүн мен кечиргиле билбешим мүмкүн. Жакында эле бир нерсе айттым, ай, молодец, муну туура кылды деп айттым. Эгер такыр маалымат жок болсо баштасаңыз болот суроодо. Жок, азыр эстейми сен эсиңе келбей. Уят коем көргөндөрдүн бери айтам. Кантип эле ушундай кайдыгер болду дейт да. Азыр өткөндө эле мен айтып аткам, мен молодец мунун жайлады деп. Бир эки үч маселеси бар. Так эсимен чыгып кетти да, мен ыраазы болгон маселеси бар. Ыраазы болбогон маселеси? Ишенесиңер, жаман көрбөгүлө. Мен жамандыкты көрбөгөндү үйрөнгөн адаммын. Бул түшүнүктүү. Акыркы суроо болсун. Бул суроого деле жооп бербей койсоңуз өзүңүздүн эркиңиз. Адахат Мадумаровдун камакка алыныш боюнча эмне айта аласыз? Bu birliktin işi. Köp söyleme, müşahit etme, oturup durma nerede dedi. Anın nezi var? Uğurun güç bozu, ne deyip de? Soylun güç bozu, kiyiz kazık olup deyip. Hem adı öyle söyleyip müşahit etme atasın, elde oturup durma atasın, anca atasın, anca atasın dedi de. Ben o şunda öyle düşündüm. Adakam dele sayesatçı da. Adakam dele sayesatçı. Kuray buyursa anı dele birlikte gelgen uçurun görüp alışırız mümkün. Ошондо деле түрмөлөр бош калат дейм. Бул бийликтин табияты ушу. Бул Лениниңдин да табияты ушу, Сталиниңдин да табияты ушу. Мени алып келсең президенттикке, мен деле мынтип карап, менин ишиме мишайт эткендерди мен деле айтам да. Же чыгып кет Кыргызстандан, же отуруп турчумун деди мен кеткенче. Муну жөн эле кабыл алыш керек да, эмнеси бар. Шарият боюнча суроо берейин, шарият боюнча ушу акыркы суроо болсун, кечиресиз агай. Бийликке сын айтуу кандай каралган? Күнөө, сооп же унчук баш керек. Бийликке эгерде адамдардын акысына кирсе, укугун тебелесе, зулумдук кылса, шариятты кордосо, динди урмаласа, ошогон Кудай жек көргөн же болсо, ошо динге каршы болгон нерселерде мусулман адамына бийликке сын айтуу милдет болуп эсептелет. Сизге рахмат агай. Убакыт бөлүп ушундай убактыңыз жок. Учурда сизди болбой атып кечке байланышып отуп келип алдым. Аллах ыраазы болсун силерге. Кечим сурайсыз убактыңызды кетиргениңизге. Или боюнча да ачыкпыз. Эсенбай. Сизге эркин микрофон. Бирок ос. Биринчиден мен Эсенбайга рахмат айтам. Өзү да жылдыздуу, жагымдуу жана кыргыздын эски кыргыздын жыты бар бала экен. Каналында иш алып баруунун ушундай бир максаттарды кылып атыр, элдер пайдалансын деп. Каналына жазылыңыздар, пайдаланыңыздар и пландарымда
Көп мындай бир өтүмдүү пайдалуу баалуулуктар бар адамдардан маек дешем деген ойлор бар экен. Демек күтүп туруңуздар, чыгат ушул нерселерден пайда башкаларга да бөлүшүңүздөр. И биз менен да байланышта болуңуздар. Биздин да убактыбыз өтүп атат, карылык келип атат, күн деле ушинтип турбай бирин алжып калганча пайдаланып калыңыздар. Достор, аман туруңуздар. Кайрадан көрүшкөнчө сиздерден сураныч, биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Эмки эфирден көрүшкөнчө ассалому алейкум.